Жолдашевсерлер. Саламатсыздарбы, урматтуу Башма сөз каражаттарынын өкүлдөрү. Здравствуйте, уважаемые представители средств массовой информации. Биринчиден, биздин бүгүнкү пресс-конференциябыз атайын график менен пландаштырылып өткөрүлүп атканын эстете кетейин сиздерге. Биз баарыбыз жакшы түшүнүп турабыз. Кыргыз журналистикасы оор жоготууга дуушар болду. Арабыздан жаш болсо дагы элге, журтка таанымал болгон, курч таланттуу, ачуу чындыкты бетке айткан, чыныгы калемгеринибиз Улан Эгизбаевди бүгүн туулган жеринде акыркы сапарга узаты зыйнат өткөрүлүп жатат. Ошол себептүү Улан Эгизбаевдин жаркын элесин 1 минутка эскерүү менен элесин эстеп коюуга суранам. Отырыңдар. Урматтуу Башма сөз каражаттарынын өкүлдөрү, 6 айдын иш мерчемдеринин жыйынтыгы боюнча Ички иштер министрлигинде ушу айдын 13 числосунда өзүңүздөр билгендей биздин коллегия болуп, коллегияда баардык иш мерчемдери каралды. Республика боюнча 14339 кылмыш ички иштер органдарында катталган. Өндүштө турган 19011 кылмыштын ичинен 12145 кылмыштын бети ачылган. Бул былтыркыга караганда 5,9%-га көбүрөөк. Кылмыш иликтөө багытында оор жана өтө оор кылмыштардын 980 фактысы катталып, анын ичинде бүгүнкү күндө 120 кылмыштын бети ачылбай калып, ал боюнча иштер алып барылып атат. Өтө оор кылмыштардын 243 фактысы катталып, анын ичинен 19 кылмыштын бети ачылбай калган. Киши өлтүрүүнүн 98 фактысы катталып, анын ичинен бүгүнкү күндө 9 факты киши өлтүрүү боюнча кылмыштар ачылбай, ал боюнча иштер алып барылып атат. Ички иштер министрлигинин атайын автоматташтырылган маалымат базасында бүгүнкү күндө 3 уюшулган кылмыштуу топ турат. Алардын ичиндеги саны 529 адамды түзөт. Бүгүнкү күндө алар боюнча алып барылган иштердин негизинде 151 уюшулган кылмыштуу топтун субъектилери кармалып, кылмыш жоопкерчилигине тартылууда жана издөөдө жүргөн 13 уюшулган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалган. Өзүңүздөр билгендей, жол көзөмөлдөө кызматын былтыр жылдын аягында декабрда өзгөртүлүп, жаңыча иш алып бара башташкан. Ошолордун негизинде 6 айдын жыйынтыгы менен жол унак кырсыктары былтыркыга караганда аз катталган. Анткени эсли былтыр 6 айдын ичинде 2588 жол кырсыгы катталса, быйыл 6 айдын ичинде 2196 жол кырсыктары катталган. Ал кырсыктардын кесепетинен былтыр 312 адам каза болгон болсо, быйыл 265 адам. Ошондой эле 3849 адам былтыр 6 айдын ичинде денесинен жаракат алган болсо, бүгүн алардын да саны азыраак катталып 3459 болуп катталган. Бүгүн Ички иштер министрлиги Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун жогорку кеңештин жана өкмөттүн талаптарына ылайык 4 багытта иш мерчемдерин алып барып атышат. Биринчи багыт бул кылмыштуулук менен күрөшүү, ошондой эле коомдук тартипти сактоо. Быйыл мынакей азыр айтып кеткендей, былтыркыга караганда көбүрөөк кылмыштар катталган.
Анткени өзүңүздөр билгендей 1 январь 2019 жылдан баштап биз жаңы мыйзамдардын жана кодекстердин негизинде иштей баштайбыз. Ошого өздүк курамды жана иш мешендерди даярдоо боюнча азыртан баштап иштер алып барыла баштады. Баардык жарандардан келип түшүп аткан арыздардын негизинде кылмыш иштери козголуп, эч катылбай ачык айкын бүгүнкү күндө катталып атат. Кылмыштуулук менен күрөшүүдө жана коомдук тартипти сактоодо жалаң эле милициянын кызматкерлеринин иш чаралары аздык кылат. Бүгүнкү күндө ал боюнча коомду дагы ошондой эле мына сиздердин жардам менен кошо бирге жумушту алып барууга туура келет. Экинчи багытыбыз бул элибиздин ишенимин актоо. Элдин ишеними жок эсе деп айткандан мен алысмын. Элибиз бүгүнкү күндө милициябызга ишенет. Бирок ошону алдыга алып барып, эл милицияга жалаң эле кылмыш болгондо же тартип бузулганда кайрылбастан алар милицияга өздөрүнүн ар кайсы маселелери менен керек болсо күнүмдүк турмуштагы маселелерине кайрылууга, көз караштарын өзгөртүүгө, ошондой эле биздин милиция кызматкерлеринин биздин элибизге болгон көз караштарын өзгөртүүгө бүгүнкү күндө атайын иш пландарды, иш мешендерди даярдап иш алып барып атабыз. Айтар элем, көз караштар элибиздин бизге милицияга болгон, ошондой эле менин милиция кызматкерлеринин өзүбүздүн кыргыз жарандарына болгон көз караштары өзгөрүлмөйүнчө элде ишенимин 100% актады деп айтууга абдан кыйын болот. Урматтуу биздин бүгүнкү башма сөз каражаттарынын өкүлдөрү. Элдин ишенимин актоодо кандай иш чараларды алып барып атканын билүү үчүн өзүңүздөр билгендей мен өз ишимди ички иштер министри болуп келгенден кийин аймактарды кыдыруу менен, ал жерде де элдер менен жолугуу менен, ошондой эле өз кызматкерлерин алып бараткан иштер менен таанышуу менен баштагам. Республика боюнча баардык райондорго барып, ал жердеги элдердин ошондой эле менин кызматкерлердин көйгөйлүү маселелерин карап көрүп, аларды чечүү үчүн атайын иш мешендер түзүп бүгүнкү күндө иштеп атабыз. Ооба, жетишпегендик жактарыбыз абдан көп. Каражат, ошондой эле башка маселелер менен бүгүнкү күндө тартыштык бар. Бирок ага карабастан ар бир кызматкерим, ар бир жетекчи бүгүнкү күндө биздин болгон колубуздагы өзүбүздүн каражаттар менен ишти алып барууга туура келет. Бүгүнкү күндө президентибиз дагы, жогорку кеңеш дагы, өкмөт дагы болгон жардамын берип атышат. Мен ишенем, жылдын айына чейин абдан чоң өзгөрүүлөр болот деп. Үчүнчүсү бул бүгүнкү күндө жок деп айта албайм, өзүбүздүн арабызда болуп аткан коррупциялар. Өзүңүздөр билгендей, 6 айдын ичинде көп чаралар колдонулуп, арабызды тазалоо боюнча атайын иштер өткөзүлүп, 6 айдын ичинде 92 кызматкер ички иштер органдарынан биротоло кетирилсе, 77 кызматкер кызмат ордуларынан бошотулган. 1166 кызматкер ар кандай тартип жазага тартылды. Милиция кызматкерлеринин арасында баардык тең таза болмоюнча, ар ким өзүнүн милдетин так аткарып, эли үчүн, жери үчүн кызмат кылам деп берген анттарына так турмайынча, биздин арабызда болгон боло берет коррупция. Ошондуктан бул боюнча бүгүнкү күндө абдан чоң иштер алып барып атат. Кызматтык иликтөө кызматтары өздөрүнүн функцияларын, өздөрүнүн иш мешендерин өзгөртүп, жаңыча иш алып барышат мындан ары. Бүгүнкү күндө ар бир жарандын арыздары кызматкерлерге болгон каралбастан калбайт. Ар бир жарандын арызын карап чыгып, аларга жообун берип, ошол арыздардан тыянак кылып, биздин кызматкерлерге чара колдонулат. 4-чү багытыбыз бул болуп аткан жана мындан ардагы өнүктүрүү реформа маселелерин токтолуп кетейин.
Өзүңүздөр билгендей, буга чейин бизде 6 бири-бирине көз карандысыз атайын службалар ачылган. Ошол службаларды бүгүнкү күндө жерлерде кыдырып келгенинде таанышып, мен баардык иш чаралары аягына чейин чыкпагандыктан бүгүнкү күндө биз борборлук аппараттарды кыскартып, алардын санын кызматкерлерин жерлерге жетпей аткан аймактык участкалык өкүлдөрүнө, ошондой эле жаш өспүрүмдөр менен иштеген инспекторлорго бүгүнкү күндө алардын сандары абдан аз. Кошумча кылып беребиз. Жерлерде райондун ички иштер бөлүмдөрү турган жерден акыркы айылына чейин кээ бир жерлерде 100-140 чейин чакырымдагы алыстык болот экен. Ал алыстыкта биздин жарандар арызын жазмак турсун, келип кеткенге каражаттары жок. Ошондуктан бүгүнкү күндө калып калган биздин айылдык бөлүмчөлөрүбүздү ошол жерде жетпей аткан кызматкерлердин санын кошуп, көбөйтүп, элибизге жакыныраак кылып, алар менен чогуу иштөөгө бүгүнкү күндө иш чараларды алып барып атабыз. Өнүктүрүү боюнча бүгүнкү күндө мына өзүңүздөр билгендей, мен иш сапарында биздин премьер-министр Михаил Калыч Шекеш менен чогуу Грузиянын иш мерчемдери менен тааныштык. Андан кийин Бакуда болуп аткан 19-20-21-inde болгон биздин байыркы СНГ мамлекеттеринин ички иштер министрлигинин кеңешмесине катышып, ал жерде дагы Азербайжандардын милицияларынын иш мерчемдери менен тааныштым. Көп жаңы нерселерди алып, өзүбүзгө керектүү нерселерди, баарын эмес, биз дагы өзүбүздүн иштерди жаңыча алып барганга аракет кылабыз. Грузия менен 2016-жылы эсиңиздерде бар болсо, мен еще министр болуп турганда барып, эки тараптуу келишимге кол койгонбуз. Биринчиси алардын азыркы күндө болуп аткан өзгөртүү, өнүктүрүү боюнча маселелери менен иш топторду түзүп, чогуу иш алып барып, керектүү нерселерди өзүбүзгө алуу. Экинчиси болсо, алардын кызматкерлерин полициясында окутуп аткан академиясында биздин кызматкерлерди окутуп, алардан үлгү алуу. Бирок тагдырга жараша келишим кол коюлгандан кийин иштебей калган. Бул сапарда биз Грузиянын вице-премьер-министри, ошондой эле ал министр, ички иштер министри менен жолугуп, биздин иш топторубузду кайрадан жаңыртып, кайрадан баштап, азыр кайра иштерди алып бармай болдук. Азербайжан менен мисалы 94-жылы эки тараптуу келишим кол коюлган, бирок ошондон бери эч кандай иш алып барылган эмес. Ачыгын эле айтайын. Бул тарапта дагы аксакал менен жолугуп, ички иштер министри менен өзүңүздөр билесиздер, Рамиль Идришевич 70 жашка чыгып атат быйыл. Бул боюнча да атайын иш топтору түзүп, иш алып барганга биз келишим түздүк. Алып бара турган жумуштар абдан көп. Айтып отурсам көп эле убактыңыздарды алып коем. Ошондуктан сиздерге кызыгыраак болор, суроо жооп кылсак. Бул жерде менин орун басарларым, ошондой эле башкармалыктын жетекчилери отурат. Берген сурооңуздарга жооп бергенге биз даярбыз. Онда коллегалар ушундай болор да, негизги сөз айтылды, калгандардын суроо жооп кылса кызык болот. Ошон үчүн убакытты дагы экономдой эле ушундай формат көтөрүлөт. Кылсаңыздар ошол туура болот да. Анда суроо жооп көтөрүлөт. По поводу смерти журналиста Улана Исбаева, можете подробности? Вы вчера рассказывали в Амфрике о том, что там глубина 1,50 м. Что было? Начальник. Уважаемые журналисты, по поводу смерти Исбаева, вчера было проведено вскрытие тела. Вскрытие тела произведено в РБСМ города Бишкек. Конечный результат будет известен в течение месяца, но предварительный диагноз – это утопление. На месте работает следственно-оперативная группа, полностью опрашиваются свидетели, очевидцы, также проверяется место, где он умер, можно сказать,
Пока, да, видеозапись изымается, просматривается следственная оперативная группа еще следствием и выносится решение. По результатам экспертизы будут вынесены решения. Предварительный диагноз утопления. На теле умершего никаких телесных повреждений не было, не обнаружено. Были конверты пустые, как-то это все связано и будет все это рассматриваться? В ходе следствия все будет рассматриваться, да. Близкий друг Ягизбаева написал на страничке Facebook о том, что у него на ногах были следы от какого-то неизвестного предмета. Что по этому поводу вы можете сказать? Я бы не сказал, экспертиза сейчас будет готова, а после этого посмотрим. Но следов, насильственных следов на теле не обнаружено предварительно. Тергөө азыр кезде Алыстан тартылган видео, алыстан тартылган видео. Для того, чтобы сомнений у вас не было и вопросов много не задавали, уважаемые журналисты, давайте так. Мы живем в государстве, где закон превыше всего. При осмотре присутствовали судебные эксперты, а также другие, которые дадут свое заключение. В данное время есть свидетели, которые присутствовали там. В данное время есть видеозаписи. Как сказал начальник СКР, расследование покажет. Но первичный диагноз, как он сказал, утопление. Да. Поэтому рано еще сказать что-то. Мы проводим все необходимые мероприятия, это время покажет. Так, А почему, когда тело тонет, оно же ко дну идет, а не всплывает? Почему он всплыл? Мы, милиция, и проводим расследование. А окончание скажем. Вопросы? Кашкар Стаканович. Сейчас, очередь. Кашкар Стаканович, за короткий срок вы проехали все регионы глубинки. У меня два вопроса. Расскажите, пожалуйста, свои впечатления по проверке служебной деятельности. И второй вопрос. Как будет обеспечиваться охрана общественного порядка? Игры кочевника совпадают с 6-м саммитом тюркских государств. Спасибо. Впечатление как министр, если честно сказать, я впервые, хотя и в многих местах работал, но впервые весь регион нашего государства проехал. Не только мои сотрудники, но и народ, если честно сказать, в дальних регионах живут вместе, решает вопросы вместе. Я был удивлен о том, что все вопросы, касающиеся нарушений жизни и различные другие, решаются вместе на местах. Я был удивлен о том, что если в городе у нас не хватает времени, если честно сказать, встретиться со всеми жителями города, а там народ сами приходят, вместе работать, вместе решает эту проблему. В отношении Игоря Кочевника и отношении саммита турко-язычных государств, вы прекрасно знаете, что это мероприятие государственного значения. Недавно нами было рассмотрено оперативное совещание, подготовлены все планы и расчеты сил средств, которые будут задействованы там. Да, огромные силы средства будут задействованы. Это лицо нашего государства, мероприятие. Мы должны обеспечить. И, пользуясь случаем, хотел бы я обратиться к нашим гражданам. Начиная с 10 августа до окончания этих мероприятий государственного масштаба будет проводиться органом внутренних различные мероприятия профилактического характера. И наши граждане должны понять нас. А то обратно же с вашей стороны будет очень много жалоб. Поймите правильно, нам необходимо обеспечить. Приезжает первые лица многих государств. Приезжает очень много туристов, которые хотят участвовать, посмотреть. Необходимо на высшем уровне провести это мероприятие, а также нам обеспечить. Сегодня мы, Министерство внутренних дел, готовы
обеспечить данное мероприятие. Siz. Azra. Форум агентства Антипресс, Рахматов. Скажите, есть ли сдвиги в раскрытии преступления Камилы Душибаева и Руслана Абасова? Начальник СКМ. Уважаемые журналисты, по этим двум фактам полностью по указанию министра обновлена следственная оперативная группа, полностью составлены новые планы. Сейчас выдвигаем новые версии, по ним полностью работа ведется. Работа ни на минуту не останавливается, полностью работа ведется. А какие конкретно версии? Версия по Аббасу есть разыскиваемый. Разыскиваемый сейчас мы в соответствии бумаги полностью в Казахстан, Россию отправили. По нашим оперативным данным он раскрывается на территории Российской Федерации, поэтому туда необходимую бумагу уже отправили полностью. То есть спонсоров уже есть, да, человек? Да, предварительно там подозреваемый есть. Он объявлен в розыск. Сказать, он ранее студент, член ОПГ, Нет, гражданин Кыргызстана. гражданин Кыргызстана, да. Может, фамилию назвать, что он дальше в Кипр уехал? Мы поможем найти. Можно вопрос, да? Да. В этом году очень много всяких событий, резонансов случилось с участием милиционеров. Это вот и были зафиксированы несколько фактов, где сотрудники милиции принимали участие не в таких, да, неблагоприятных всяких ситуациях. И Бурула, и все такое. Что делается для того, чтобы вернуть доверие к милиции? Есть какие-то план мероприятий, как это все проводится? Я с вами согласен. После случая с Бурлаем мною как министр были приняты жесткие меры в отношении моих сотрудников. Не только причастных в там районном отделе внутренних дел, но и в отношении руководителей, которые руководили областями. Я через средства массовой информации, а также перед родителями и родственниками принес свое извинение. Прекрасно понимаю, все это произошло от того, что многие наших сотрудников к своим обязанностям относились недобросовестно. Годы, которые под вопросом реформы многие руководители забыли прежде всего о воспитании личного состава. С чего начинается? Если даже в семье не будет воспитания, то, возможно, сын может быть хулиганом. Все начинается внутри этой семьи. Также в каждом отделе, в каждом управлении и Министерстве внутренних дел, прежде всего, мы на сегодняшний день пересмотрели и начинаем работать обучение личного состава, воспитание личного состава в духе патриотизма. И до конца года, я же сказал вам, будет изменение еще. Я надеюсь, что эти случаи все-таки принесли для моих сотрудников, и они сделали какие-то выводы для себя, что они работают не ради себя, а для того, чтобы обеспечить порядок в нашей стране, для того, чтобы обеспечить каждому гражданину безопасность на этой стране. Бурлайдың өліміне байланысты да. Бізде бір Siz милиция... айтып қойсаңыз қайсы? Бізде бір милиция қызметкері арызданды да, арызданған жоқ, арыз мұңын айтты. Сіздер тарап болып қойын. Негізі дейді, тәртіп қорғауға келгенде бары бізге қайрылышат, бізде шықырышат дейді. Бирок каралууга келгенде жалпы каралап чыгасыздар дейт да. А негизинен ушул системаны кармап турган тартип сакчылары бар да дейт. Биз эмне үчүн ошолор жөнүндө көп айтпайбыз дейт. Анан дагы бизди коргогон адам жок дейт. Караласа жалпы каралайсыңар. Сиздерде коргогон комитет же биздеки барбы? Милиционер. Рахмат. Абдан туура айттыңыз. Бүгүнкү күндө жана мен айтып кетпедим бе? Бизге болгон биздин элибиздин көз карашын өзгөртүү үчүн ошондой эле менин кызматкерлерим өзүбүздүн элге болгон көз карашын өзгөртүү үчүн биринчи
бул жалаң эле милиция жөнүндө терс жактарды жазбай, милициялардын иштеп аткан иштерин оң жактарына да аш керек да. Биз өзүбүздүн өсүп келе жаткан жаңы муундарыбызга анда кандай тарбия беребиз? Эгерде садиктен баштап чоңойгонго чейин милицияга болгон көз карашы башка жакта болсун. Бүгүнкү күндө бардык интернет сайттар боюнча, калган маалымат каражаттар боюнча кичинекей балдардан баштап кары биздин урматтуу чал кемпирлерибизге чейин WhatsApp менен Одноклассниктерде отурушат билесиздер. Эгерде ал жерде жалаң эле терс жактар жазылып аткан болсо, анда алдыбызда өсүп аткан муундарга биз кандай тарбия беребиз? Эмне үчүн биз бүгүнкү күндө ооба терс жактарды айтыш керек? Ал биз үчүн, милиция үчүн керектүү нерсе. Биз өзүбүздүн кемчиликтерди көрүп, аны өзгөртүүгө, ал боюнча чара колдонууга сиздер жардам берип атасыздар. Бирок терс жактарды жазганда дагы аны биринчи карап көрүп, текшерип, анан туура болгондо жазыш керек да. Туура түшүнүңүздөр. Иштеп аткан мына канча кызматкерлер өз өмүрүн берип, элибиз, жерибиз үчүн кетип атышат. Алардын элесин, алардын да балдары, туугандары бар да, жазган эч ким жок. Канча кызматкерлер бүгүнкү күндө кандай гана кылмыштарды ачып аткан жок. Ал боюнча эч качан эч жазбайбыз. Ачыгын эле айтайын, таарынбаңыздар. Менин пресс-службам ачылган кылмыш боюнча жазып коелачы десе эч ким жазгысы келбейт. Эмнеге? Так түшүнбөйм. Эгерде базардан бирөө айтса, кечээ күнү баланча милиция баланча жерде ичип алып машина айдайт. Бүт жерде жазылат. Ойлонолчу биртике. Жаңы өсүп келе жаткан жаңы муундарга аларды тарбия берип кандай өстүрүү боюнча да ойлонолу барыбыздын жол бирге. Рахмат сизге. Дагы бир суроом бар. Бул жерде жол коопсуздугу кызматкерлери барбы? Аксы районунан бизге бир окурман чалган. Ал жакта техникалык кароо спринтер жана унааларды Жалал Абад областында, Жалал Абад шаарында каралатыптыр. Штрафтар болсо айылдарда салынат экен да, гаилерчи. Мисалы мындай да. Техникалык кароо Жалал Абад шаарында. Бирок штрафтар кармап техникалык кароосу жок. Унааларды айылда деле 2000 сом салып кое берет экен да. Эмне үчүн техникалык кароону ошол райондун центрине алып келбейсиңер деп ушундай суроо салышып атат да. Техникалык кароо жагынчы. Бизге деп биз баардык унааларды ошол шаардын өзүнө барып өткүзө албайбыз да дейт. Бизге ушундай бир шарт. Техосмотрду биз жүргүзбөйбүз. Жок, ошол эмелер менен жеке жактар менен сүйлөшүп, ошолорда айылга же район центрине алып келсе болобу? Эске алалы, ошону жазып алалы, биз ошону изилдеп коелу. Ооба, себеп дегенде айтышып атат да, биз 2000 штраф төлөп калып атабыз. Ал эми техникалык кароону жүргүзгөндөр булар Жалал Абад шаарында болушуп атат. Биз айдоочулар качан барып, качан өтөбүз? Өзүбүз билгендей техникалык кароо боюнча 12-жылы бизден алынып граждан темелерге берген менин эконом боюнча. Бүгүнкү күндө биз сунуш киргиздик өкмөткө бизге кайтарып берүү боюнча. Анткени техникалык кароо боюнча атайын иш-чараларда өткөрбөсөк, акыркы болуп аткан жолдогу кырсыктардын көпчүлүгү дагы себептери ошондо дагы бар. Кырсыктар боюнча за полгода по проекту «Безопасный город» что-нибудь сделали? Какие-то продвижения есть и до конца года что будет сделано? Какие планы? Конечно, есть по безопасному городу. Курсан Саттарович, может, член правительственной комиссии, остановитесь, коротко, потому что начинается с осени эта работа. Уже проводится конкурс, все. Остановитесь. 5 минут сейчас. Азыркы учурда өкмөт башчысынын тапшырмасы менен өзүңүздөргө маалым болгондой атайын жумуш топ түзүлгөн. Ошондой эле азыркы сиз айтып жаткан бул акылдуу шаардын ичинде коопсуз шаар сөзсүз каралып жатат. Азыркы учурда өзүңүздөргө маалым болгондой баягы агентство ачылган, атайын маалыматтык агентствосу баягы немелер боюнча.
технологиялар боюнча. Бул боюнча ошол жерде порталда илинип турат, конкурс жарыяланган. Bir ayın içinde анын эмес жыйынтыгы чыгарат. Бүгүнкү күндө 2 жумуш топ түзүлгөн. Бул биринчиси мыйзамчыга ошол Коопс шаар боюнча толук кандуу иштеш үчүн мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү. Экинчи жумуш топ болсо, бул ошол конкурстарды өткөзүү боюнча. Хорошо. На сегодняшний день, уважаемые коллеги, в рамках умного города, сейчас именно без реализации безопасного города, это под контролем находится правительство. В данное время создана рабочая группа, 2 межведомственные рабочие группы. Одна группа работает по реализации именно проекта, по проведению конкурса, а вторая рабочая группа это по реализации безопасного города, дальше по изменению, дополнению законодательного органа, закона. Каким будет тендер и сам проект, как будет реализовываться? Это по городу Бишкек, насколько я знаю, по городу Бишкек. Это начнется, буйырса, осенью начнется, это первые шаги. Бурлай боюнча сөз болду. Ваша пресс-служба достаточно открыта для прессы. Я выражу мнение многих журналистов. Тем не менее, в интернете появляются сообщения некоторых агентств со ссылкой на собственные источники в МВД. Что это за источники в МВД? Я с вами согласен. Я тоже у своего начальника пресс-службы всегда спрашиваю. Это что за источник? Источник у меня это пресс-служба. А вот многие всегда ссылаются по данным источникам силовых структур и начинают писать. Поэтому я вас просто прошу. Мы открыты для вас всегда. Если вы не найдете меня, мои заместители, пресс-служба днем и ночью найдете. Вы в начале те информации, которые у вас, проверьте, пожалуйста, имеет ли место или нет. У каждого у вас есть свои источники, мы знаем, поэтому они вам информацию дают. Даже мои сотрудники, некоторые, недобросовестные, скажу, которые дают вам эту информацию, неправильно дают. Но не забывайте о том, что на сегодняшний день я вам назвал цифры, которые уволены, которым приняты меры освобождения от занимаемых должностей. Возможно, и они могут дать вам неправильную информацию. Вы проверьте лучше эту информацию. Он днем и ночью на связи. Ала качуунун курмандуу болгон Бурлай жөнүндө сөз болуп калбадыбы? Аны эксгумациялоо боюнча иштер кандай жүрүп атат? Ошол боюнча маалымат берсеңиз. Тергөө бүтүп атат, ошондуктан тергөөнүн жетекчиси айтып койсун. Конкрет факт берсеңиз боюнча. Кыска эле. Азыркы учурда кылмыш иши тергелип атат. Чүй областынын тергөө кызматынын центральный аппаратында кылмыш өндүрүшүндө жүрүп жатат. Азыркы учурда комиссионный судебный медицинский экспертиза жүрүп жатат. Ал бүтө элек. Азыркы учурда ошол жанагы кылмышка айыпкер күнөөсү толугу менен далилденген. Бул киши өлтүрүү максималдуу 2-чи бөлүгү менен айыбы бузулган. Азыркы учурда ошол комиссиондук экспертизалар бүтсө, кылмыш иш сотко жөнөтүлөт. Бул август айынын башында ошол пландаштырып атат, сотко жөнөтүлгөн. Ошо Бурлайдын атасы дагы эле адилеттүүлүк издеп жүрөт да, ошо боюнча жолугушуулар болдубу, конкретный эмнелер изилип атат? Атасына. Атасы менен да жолугушуу болгон, адвокаттар менен да жолугушуу болгон. Бу жерде мен түшүнүп атам. Суд эксперттердин берген тыянагына ата-энеси макул болбойт. Ошондуктан мына айтып аткандай комиссияны кайра атайын экспертиза дайындалган. Алардын тыянагы чыга турган болсо, биз ишти бүтүрүп калдык ужечи. Августтун башында да айтып атпайбы? Иш сотко кетет. Кандай болгону? Ким күнөөлүк эмнесин өзүңүздөр билесиздер, биздин мамлекетте сот иши. Бизге бир нерсени айтыш керек. Алато. Биринчи канал ошо Бурлайдын ишин ошол эле учурда МВДнын карамагындагы өзгөргөн кызматкерлер менен кармалган учурлар болуп атат да. Ошонун баарын эске алуу менен жарым жылдын ишине канчалык деңгээлде баа бересиз? Кандай баа бересиз министр катары?
Министр катарында жарым жылдын жыйынтыгы мен өзүм баяндама берип, өз курамасында абдан көп сиз айтып аткан терс жактарга токтолуп, канааттанарлык эмес деп айтып, экинчи жарым жылдыкка атайын иш мерчемдерди, талаптарды коюп иш алып барып атабыз. Мен сизмен мактумун. Açık söz Жора. Аксакал иши. Андан кийин Азияны өсмөйт. Албетте өзөктүү суроолорду берсек жакшы болот. Бериңиз, бериңиз. Бериңиз. Эгер столдой кылып туруп, баке, ошондой кылып эметсең сен жакшы болот экен, токтолушу эле эчтеке болот. Кызат буюрса эске алабыз. Бир суроо. Жарым жылдыктын жыйынтыгы жакшы чыкты деп эсептесе болот. Себеби дегенде биринчи эле чүй дегенде Данияр Абдукаровдун кызматтан кетиши бул жарым жылдыктан дагы жакшы иш болду да. Эми ал өзүнөн өзү эле чүп бердичи. Бирок интервью кылгандар дагы эле бар да. Полковник намындагылар деле жүрөт, интервью кылып чыгынагандай эмелер. Ошондуктан сиз мына экинчи жолу такка келип отуруп атасыз. Кухнясын жакшы үйрүп калдыңыз. Ошондой адамдардан тазалансаңыз биринчи электе, ошондон милициянын бар көзөт деп мен ишенем. Ошондо карапайым эл менен жакын болот. Ошондо милиция өзүнүн эл алдындагы милдетинен толук тутулган болот. Мен ошону каалар элем сизге. Рахмат. Рахмат. Азияңыз. Урматтуу жолдош министр, биздин Азия университетинде Балык шаарынын бир нече чакырылышынын депутаты Тургатун Давлетовдон арыз келет да, жазуу жүзүндө дагы, өз эки жүзүндө дагы. Ал ошол Балык шаарында кафеде отурганда ички иштер органдарынын кызматкерлеринин өкүм зордугуна кабылып, масап алдында ошол агалык кеңештин айтыш тынч отуруусун өтүнсө, алардын өкүм зордугуна кабылып, үйгүлөөсү менен терс эме кылганын айтып чыкты да, анан министрге үнүм жетпей атат, ошолорго мындай жаза берилген жок деп кайра суранып да жазып да атат да. Анан ушул ишти сөзөмүңүзгө алып бере аласызбы? Ал киши сотрудниктериңиздин фамилия аттынан өйдө жазып ийди да, бизде бар. Анан бармак басты көз кысты менен эле 3 айдан бери бирөө дагы кылык иш айган жок дейт да. Анан сиз бизге келген арыздардын баары көз жасында калбайт деп атасыз. Анан эгер ушул ишти баягы карасаңыз болот. Макул, өзүмө Камераны көрүпсүзбү? көзүмө калабыз. Вот в пресс-релизе сообщается, что 2 руководителя ОВД подлежат ротации, да, вот что за руководители и почему, и куда, да, вот ротация? Коллеганын чечими менен айтылган. В ближайшее время. Нет секрета, я скажу. Первое, это начальника ГАИ Нарынской области. Мы решение приняли направить Баткен. И второе, Свердловский ОВД, начальник едет, работает на юг, Нокенский район начальником. Здесь секрета нету. Единственное, не обижайтесь, как-то даже в этом, кого освобождают, кого увольняют. Я понимаю, когда назначают, это радостно для семьи, для всех, для друзей. Но когда человека увольняют и снимают, поэтому последним коллегам мы не дали, кого освободили, кого сняли. Не надо трогать личности человека. Канат Надыров, Интерфакс. Кашкар Арстаканович, скажите, пожалуйста, вы отметили о поездке своей в Грузию в составе правительства? Да, вот. Скажите, пожалуйста, какие конкретные шаги будут предприняты на основе опыта Грузии, реформирования Грузии у нас в республике? Будут ли они вообще приняты? Я сказал, что 2 года назад мной и министром Грузии был подписан соглашение о двустороннем взаимодействии, где был предусмотрен первое создать рабочую группу, которая будет принимать мы, Грузии, грузины, у нас передовые опыты. Второе, об обучении в Академии Грузии, а также нашей Академии, ихних сотрудников полиции, а также наших сотрудников милиции. Но, к сожалению, после этого она остановилась, никакие меры не были приняты. И этот раз мы договорились о том, что в кратчайший срок создадим рабочую группу, которая до конца года будет реализовать эти соглашения. До конца года будет. Помимо этих никаких мероприятий не будет, да? Нет, там очень, по первому вопросу очень много пунктов, которые необходимо рассмотреть.
Там и передовые опыты, там и безопасный город, который мы сейчас на стадии, как мой заместитель сказал. И допросный кабинет. Да, и прозрачные. Различные передовые опыты их по кабинетам, где следователи проводят допросы, по кабинетам, где проводится осмотр задержанных и так далее. О работе патрульных милиции, у них нету пеших нарядов, у них все на автотранспорте патрульной милиции, которая обеспечивает определенный квадрат. Я даже сам лично ознакомливался, ездил, смотрел работу патрульной милиции. Действительно, организовано так, но это, конечно, средства, но у нас тоже будет. Премьер-министр даст нам, президент обещал, тоже даст, что за 2 минуты приезжает по вызову. В течение 3-4 минут по вызову этого экипажа приезжает 4 автомашины. В течение 5 минут может приехать до 16 автомашин. Место совершения преступления или происшествия. Понимаете? Сейчас все рассказывать, мне много времени не надо. Будем принимать. Скажите, а предусмотрено ли в рамках реформы правоохранительных органов повышение зарплаты сотрудникам милиции? Мы подготовили проект нового закона о правоохранительных органах, О прохождении службы. о прохождении службы правоохранительных органов, куда входит 4 службы. Министерство внутренних дел, ГСБ, ГСН, а также таможенная служба. Там в законе предусмотрена повышенная заработная плата от 20 до 40%. Перед каникулами депутатов Джугур Кенеша мы провели в комитете, рассмотрели, да, и Первое чтение прошло это. И надеюсь, что после возвращения наши депутаты во втором и третьем чтении примут этот закон. Аймактарда өнүп туруу жылуу болуп атпайбы? Аймакта облус башкармалыктардын ишине багып кете аласызбы? Кайсы бир аймактын өкүлүнүн алгылыктуу иштерди алып баргандарынан эң артта калганы кайсы? Мен кыдырып барып көрүп келгенден кийин ал бир жерге ар кандай талаптарымды коюп келгем. Бүгүнкү күндө мен койгон талаптардын аткарылышы боюнча баа бере турган болсом, ачыгын айтайын, Ошко областынын жетекчиси абдан жакшы иштеп атат. Иштей албаганычы? Эми антоодайдын жыйынтыгы менен билесиз. Уважаемый Кашкар Астаханович, у меня, наверное, больше не как вопрос, а больше даже предложение. Мы совместно с нашими гражданскими активистами хотели бы создать фонд поддержки правоохранительных органов, так как если мы хотим иметь сильное государство, нам необходимо иметь сильную правоохранительную систему. И мое предложение таково. Кому, как не вам, известна нагрузка на сотрудников столичной милиции? Может вам предложить правительству службу в органах внутренних дел именно в УВД столицы сделать год за 1,5? Вас поддержали бы многие сотрудники, потому что самая большая нагрузка именно в Бишкеке. Хорошее предложение, между прочим, как она сказала, действительно необходимо создать нам. Но мы всегда будем рады с вами вместе, да. К сожалению, долгие работы органов внутренних дел дает нам понятие того, что некоторые вопросы, даже те, которые вы задали сейчас, мы хотя и знаем, но не находим время для того, чтобы реализовать. Если бы сделать хотя бы для наружной службы, потому что все шоу саммиты проходят именно в Бишкеке. Даже если, скажем так, кортежи наших первых лиц тоже в Бишкеке же. И огромная нагрузка. Наши сотрудники, я своими глазами вижу, как они работают по 12-15 часов. И работают даже, скажем так, есть те сотрудники, которые рассказали о том, что в течение 7 лет они не выходили в отпуск. И можно ли с них требовать хорошие результаты? 7 лет они работают на практику. 7 лет без отдыха по 15 часов. Будет ли эффективен этот сотрудник? Я с вами полностью согласен. В данное время рассматриваем все эти вопросы и рассмотрим действительно. Вы правы.
Вы готовы нас поддержать фонд защиты правоохранительных органов? Готов. Будем изучать. Можно? Ладно, да. В последнее время очень много сообщений об изнасиловании несовершеннолетних и педофилии. Скажите, какую работу вы ведете для предотвращения? Может быть, у вас есть какие-то на контроле, да, так скажем, сомнительные личности? И вообще, как вы можете прокомментировать очень частое такое преступление, очень жестокое, страшное? Все преступления, которые происходят в отношении несовершеннолетних или совершаются несовершеннолетними, всегда стоят на контроле у меня. Вы прекрасно знаете последнее преступление, которое было совершено в Соколовском районе, на сегодняшний день раскрыто. Подозреваемый задержан, в данное время идет расследование. К сожалению, эта проблема у нас в государстве есть. Я считаю, что это не только у нас в Министерстве внутренних дел, но и других ведомств. На сегодняшний день премьер-министр нас заслушал по этому вопросу и поставил задачу перед многими ведомствами, что необходимо проводить работу профилактическую, что необходимо довести до сознания наших граждан о проводимых работах, а не работать с того момента, когда она совершается, и он прав. И на сегодняшний день мы свои планы работы по данному вопросу изменили. И в данное время совместно с местными самоуправлениями, совместно с другими ведомствами мы работаем вместе. Айрым бири областык деңгээлдеги жетекчилер кызматтан алынып атат ишиндеги шалаактуулугу боюнча. Ал сатууга чейин Жалал абад жана Чүй областынын жетекчилери. Булар ошо шалаактуулугун кызматтан алуу менен гана чектеп ататтарбы же аларга да кандай түрдө иш-чаралар каралабы? Ар бир шалаакылык боюнча алынган жетекчилердин жана кызматкерлердин иштери боюнча материалдарын бар тең юридикалык баа бериш үчүн прокуратурага жиберилет. Суперпежиден Жамалдин. Мурдагы орун басарыңыз Данияр Абдыкаров менимче 2017 жылы бир маалымат чыккан. Россиядан же болсо Эйптин аймагынан ташталган унаалар катыштыгы бар депчи. Кыргызстандан визаны ташып келген. Жакында эле кызматтан кетти ал киши. Ага чейин Түркияга суранбай туруп эс алууга кеткен экен. Өзү ал жакта жүргөндө тастыктап берген да. Эмне себептен кетти? Унааларга тийиштүүбү же мисалы суранбай кетти эс алган үчүн? Түркияга кеткен учурунда ал өзүңүздөр билгендей эргиде жүргөн отпускада. Бирок биздин ички нормативдик актыларга жараша биздин кызматкер эгерде Кыргызстандын территориясынан башка территорияга чыга турган болсо, министрдин уруксаты менен чыгышы керек. А менин орун басчыларым болсо, өкмөттүн уруксаты менен чыгышы керек. Ал ошо эргиде жүргөн учурунда өзүнүн үй бүлөсү менен Турцияга чыгып эс алып келген экен. Бирок учурунда бизге айтып жазып билдирбегендиктен өзүңүздөр билесиздер, кызматтан кетти. Жана айтып аткан унаалар боюнча имиштер абдан көп. Бүгүнкү күндө бизде унаалар, урдалып келген унаалар, ошондой эле 2 номерлі унаалар жана башка биздин мамлекеттен транзит аркылуу урдалып чыгып аткан унаалар боюнча бир нече кылмыш иштери бар. Ал боюнча азыркы күндө тергөө иштери жүргүзүлүп атат. Бирок ал жерде мен мурдакы орун басарым Данияр Абдыкаровдун эч бир тиешеси жок, ачыгын айтайын. Анан коопсуз шаар боюнча эл көптөн көп күтүп атат коопсуз шаардычы. Качан ишке ашат деп. Так айта аласызбы бир убакытта? Азыр мен орун басарым так айтып кетти. Бул өкмөттө жүргүзүлүп аткан коопсуз шаар боюнча атайын топтун мүчөсүнө кирет. Жүзүндө уже коюла баштайт деп айтпады. Газета «Комсомольская правда», вы знаете, у нас очень много случаев, когда водители, совершающие ДТП, договариваются с пострадавшими.
собирались как-то запрещать эту практику. Что сейчас с этим документом? И еще интересно знать ваше мнение, стоит ли ужесточать наказание для водителей, именно в плане посадить в заключение под стражу, вот именно вот такие меры. Ну и как вообще бороться с недобросовестными водителями? Вы прекрасно знаете, что и правительство, как раз было заседание правительства по этому вопросу о безопасности дорожного движения, а также Джорджи Кнеши рассматривали перед каникулами этот вопрос. Я с вами согласен. В мирное время, когда погибают люди, это очень плохо. Я согласен с вами. Но мы должны рассматривать совершение дорожно-транспортных происшествий причины. Я остановлюсь в 4 причинах. Первое – это наши дороги, которые соответствуют или не соответствуют тех скоростях, которые имеют автомашины. Второе – это освещение. Если темно, ночью водитель никогда не увидит даже преграду впереди стоящую на вашей скорости. Третье – это обучение наших водителей. На сегодняшний день все говорят о том, что получить право очень легко. В других государствах такого нет. Для того, чтобы получить право водительского удостоверения, необходимо учиться полгода. А если совершает ДТП, они могут 3 года, 5 лет или абсолютно на всю оставшуюся жизнь лишиться водительских прав. В отношении штрафов. Сегодняшние штрафы минимальные у нас по сравнению с другим государством. Необходимо поднять. Каждый человек должен понимать, прежде чем выпить, сесть за руль автомобиля, он должен понять о том, что он совершает и что может совершить. Для этого нужны жесткие законы. Для этого нужны штрафы большие. Мы в данное время разработали проект об изменении и вносим осенью после каникул депутатов Джорджи Кнеши. Будет изменение. Вот именно в плане договариваться, когда с семьями пострадавших, погибших договариваться, это будет как-то запрещаться? Или... В ходе следствия. Можно ответить, да, я сам начальник следственной службы. Буквально с 2017 года были внесены уже изменения в уголовный кодекс, где за уголовную ответственность за дорожно-транспортное происшествие в случае, если водитель совершил ДТП в нетрезвом состоянии, то встречное заявление, как вы говорите, оно роли не играет. В любом случае уголовное дело направляется в суд для рассмотрения. В действующем законодательстве все-таки есть норма, которая предусматривает в случае, если потерпевший пишет встречное заявление и не имеет претензий к виновному лицу, то уголовное дело должно прекращаться. Такая норма есть. Вопрос. Опять по резонансным делам. Вопрос начальника службы криминальной милиции. Вот по делу Камила Шиваева снова, да, был разыскиваем брат Аида Солянова, да? Он до сих пор числится разыскиваемым, вы установили местоположение, да, и вопрос экстрадиции уже актуальный? Брат Аида Солянова находится в розыске. Ну, еще раз повторяю, он находится в розыске за другое преступление. За другое преступление. Камера, да? И когда за другое преступление он был доставлен в следствие, будут заданы вопросы, касающиеся именно смерти Камилы Шиваева. А где он находится? Вы установили? По нашему данным находится в Бомбе. Да. Также вопрос по поводу Соляновой. Подробности убийства брата Аиды Соляновой, Улана Солянова. Обычно, когда происходит у нас резонансное преступление, пресс-служба отправляет фотографию, либо видео признания преступника, когда он говорит, что на самом деле совершил убийство. Но в случае с убийством брата Аиды Соляновой не было ни фотографий, ни видео. Мы знаем то, что один из задержанных находится в СИЗО ГКМБ, а второй в Москве. Почему вы, Бахтиев, почему вы не отправили фотографии, подробности, как его задержали? И как вообще их было 3, и 3-го когда поймали? Да, спасибо. Вопрос. Да, действительно, первоначально был задержан первый подозреваемый. До задержания первого подозреваемого было взято оружие.
пистолет, с которого было совершено убийство. Полиция полностью подтвердила. После этого подозреваемый был задержан. Второй подозреваемый задержан нами в городе Москве. С помощью наших коллег, по просьбе нашего руководства, мы выехали, задержали. В настоящее время вопрос решается в X. А что с третьим? Третий подозреваемый является гражданином России. Он объявлен в ВУЗ, на территории Российской Федерации, он находится на территории Российской Федерации, по нему сейчас идет работа. Этим Намир Абдыгулов был задержан в Москве. Это был основным подозреваемым, поэтому мы первого, который задерживали, мы не давали, потому что он дал нам показания, а основной находился на территории Российской Федерации. Его задержали 18 января текущего года, да? Подробности будут после завершения следствия, потому что на время идет следствие, поэтому подробно совершено убийство, пока мы не дали. Есть тайны следствия. Поймите правильно. Итак, мой начальник СКМ пресс-службы вам дал уже больше информации. Сюда сұралардан сізді? Бақыттар келді ғой, Астаханович, сіз башта да айтып өттіңіз, жаңағы жаңа үшінекіші кодекстер бойынша 2014 жылдың январ айынан баштап. Аға даярлықтар қандай, қанша қаражат бөлінді, тергеушілерді оқытулар қандай жүрді да, қанан толыққан жолы даяр болып келеу, же ортада да мәселе шығады. Рахмат. Бүгінгі күнде біз жаңа кодекстер негізінде иштөө боюнча атайын иштерди алып баратабыз, алдын ала. Азыркы учурда жана мен айтып кеткендей борбордук аппараттар кыскартылып, төмөн жактарга, жерлерге, аймактарга берилет. Ошонун ичинде эле сандардын ичинде атайын жаңы кодекстин негизинде иштеп турган дознание кызматы ачылат. Ошо дознание кызматын биз азыр бүгүнкү күндө бардык жерлерде өз курандарды окутуп атабыз. Жаңы кодекстердин негизинде бирок ошо дознание кызматын күздөн баштап 1 январга чейин биз атайын өзүбүздүн буйрук менен кабыл алып туруп, анан кийин ар бир кызматкерлер жумушка алып аларды окутуп чыгабыз. 1 январга биздин кызматкерлердин баары ар көчтө иштеп кеткенге өздөрүнүн ар күндүн өзүнүн бакыты болот. Вопрос личного характера, если можно. Года 2 назад вас неожиданно сделали неугодным. То, что вы наметили сейчас, тяжело притворять в жизнь? Как говорят, что не делать, все лучше. То, что я не мог сделать тогда, надеюсь, сейчас у меня будет время предотвратить в жизни. Прежде всего я знаю одно, что необходимо менять не только функции, не только систему Министерства внутренних дел, но и сознание моих сотрудников, а также, я же уже сказал, нашего народа в отношении наших сотрудников. Но мои сотрудники должны работать не для того, чтобы выявлять среди моего народа правонарушения или преступления, а для того, чтобы народ не совершал. Народ должен обращаться к нам не только по совершенным правонарушениям или преступлениям со своими жалобами, а народ должен обращаться к нам различными житейскими вопросами обыденного дня. Тогда между нами, между моим народом будет доверие. Тогда я скажу, что я не зря второй раз пришел, что я сделал то, что необходимо было для нашей системы. Спасибо. По Ленинскому району, УВД Ленинского района. До этого наше информационное агентство писало о том, что из зала суда Ленинского района сбежал мошенник Назаров Куаншбек, который обвиняется в мошенничестве в особо крупном размере. До сих пор его не нашли. Руководство говорило, в День Победы Мадяр Раймбекович сказал, что он в больнице, но факт не подтвердился. В отношении следователя, который повел Куаншбека Назарова самостоятельно в суд без конвоя, ей дали замечание. Она отделалась таким, скажем, легким испугом. Почему до сих пор его не ищут? По республике нет ориентировки Назарова, так как, скажем, его разыскивала ГСБ и МВД. И второй вопрос именно по Ленинскому району. Пожар на Ожском рынке. 3 пожара. Вы сказали, то, что не было поджога. Тогда почему уволен начальник ДОМ-1?
Очень хороший вопрос. Вы очень осведомлены отношении наших работ. Меня это удивляет. Собственный источник. Да, собственный источник вашей хорошей работы. Очень. Болеем душой. Спасибо, молодцы. Должны болеть. Милиция, она народная. Она ваш бережет. Необходимо. И вы очень много приложений сегодня сделали, и мы это примем. Спасибо вам, конечно. По первому вопросу. В розыск ведется начальник ГУВД здесь, Талбек Ежбеков. Отношения не только следователей, отношения даже руководителей, которые руководили в Ленинском РОВД, были приняты наказания дисциплинарного характера. В отношении разыскиваемого в данное время ведется розыск, он будет задержан. В отношении пожара в Ошковом. Мы на коллеге рассматривали этот вопрос, и, как вы знаете, начальник Ленинского РОВДа, который вы говорите, был наказан. Пожар имел место. То, что, возможно, он говорит, еще не готово заключение экспертизы, что пожога не было, он не прав. Мы юристы, мы должны говорить только после заключения экспертизы. И сказать, был поджог или нет, никто не может никогда. Поэтому начальник Ленинского РОВДа наказан на сегодня. Но работа по пожару и в ГУВД, и у нас в МВД, в СКМ проводится. А по поводу начальника ГОМ-1? В отношении начальника ГОМ я не в курсе, оказывается. Хорошо, принимает решение это ГУВД город Бишкек сам. Да. Да, пожалуйста. Спасибо за вопрос. Да, действительно, в отношении начальника ГОМ-1 мы вынесли решение, потому что он практически по этим 3 кражам никакой работы не вел, то есть по этим пожарам. Мы рассматривали на пятом совещании и вынесли такое решение, потому что абсолютно никакой работы по этим 3 кражам он не вел. То есть, извините, по этим пожарам работу не вел, поэтому вынесли такое Хотя решение. все убийства были раскрыты, которые были на его территории. Понимаете, по этим пожарам очень большая сумма ущерба. 600 миллионов сомов некоторых. Давайте так. Я действительно не в курсе был. Начальник ГОМа назначается начальником ГУВД и освобождается. Поэтому запишите, пожалуйста. Я рассмотрю этот вопрос. Менде Түп районунан бизге бир окурман кайрылып, Галина Алексеенко деп кайрылды, 33 жаштагы уулу 15 мартта үйүнөн кармалып кетип, анан милицияханада сабалган экен. Сабалган экен? Мен бизге сүрөттөрүндө жиберген экен, көзү башкылыгы үйүнөн сабалып эшикке сынган деп. Ушундай бул эми бир факт болот. Ушундай фактылар кайталанбайт деп коомчулукту ишендирүүгө дарыгыңыздар иштеби? Сиздер болду дей албайм жок. Айтымында да бакасын. Бул сиз айткан боюнча азыр жазып алдым, мен текшерип анан жоогун айтайын, азыр айтып каршыма кыйын экен. А бирок мындай фактылар кайталанбайт деп эч ким айта албайт да, туурабы? Мен сиздерге айттым го, бүгүнкү күндө тазалануу боюнча арабызда өзүбүздүн кызматкердин көз карасын өзгөртүү боюнча атайын иш-чаралар алып барып атат. Мен сиздерге айттым алдында болгон багыттарымды. Мен ошолордун баарын аткарып, эгерде мен өзүмдүн ички иштер министри дегенде баарын ордуна кое турган болсом, ошондо мен экинчи мындай кайталап айта алам. Ошондочу. Какую работу сейчас ведет СБ? Бывший СБ. Они превратились в карательный орган. Ну, скажем, в недалеком прошлом мини-прокуроры. А сейчас как? Кто будет защищать милиционеров? Сейчас, в данное время, функции и система службы внутреннего расследования меняется. Сейчас готовится новая функция и система, а также положение. Там будет по 2 направлениям. Первое – это оперативная работа, которая не велась никогда, а как выявлять тогда среди наших коррупционеров и взяточников, трудно сказать. А второе – это работа по личному составу, который вы сказали, который будет рассматривать, защищать их. Сейчас меняется там все. Все, рахмат. Анда бүгүнкү бизнес пресс-конференцияга келип, сурооңуздарды бергениңиздер үчүн жана убактыңызды бөлүп баарыңызга рахмат билдиребиз. Кудай буйрса дагы мындай маалымат жыйындары дагы болуп турмакчы. Рахмат баарыңыздарга. Сиздерге айтып кетейин, уважаемые
представитель средств массовой информации, чтобы понятно было на русском, скажешь всем. Я всегда готов к открытому. Когда можно будет интервью личное с вами? Вы переговорите с пресс-службой, у меня очень мало времени всегда, сами видите, чтобы мог найти время. Но мы с вами каждый квартал будем встречаться и... Я